Бүгүн жакшы жумуш бүтүрдүм. Малиналар терип келип эле тоокторума жем берип, суусун берип баштадым. Булардан 30 штуктай бар. Булар эле эмес, ич жагында дагы бар да менде майда чүйдө жөжөлөр. Аны да бир күнү видеого тартам. Иши кылып, баардык тооктордун завтрагын берип коюп баштадым. Күн ысып кеткиче деп эрте туруп, бүгүн компот дагы жаап алдым сливадан. 12 литрлик чакадагы слива болот го, где-то 10 килограмм слива чыкса керек. Ошондон 35 литр компот чыкты, калганын ар жака алып кирип койдум. 4 килограмм сахар, кичинекей 2 чай кашык лимонная кислота коштук. Ушундай болду. Муну эмне илип алдың, анан эмне эмне деп жазган тың немелер бар го, тың кыздар, ошолорго сразу айтып коеюн: мен жаңы үй салып атам, кыздар. Менин складым жок, менин болгон тапканым, майда чүйдөм баары ушул жерде турат. Сразу алдын ала айтып коеюнчу хейтерлерге.